Бурлай Турдалгызынын өлүмү боюнча иштин милиция кызматкерлерине байланышкан тергөө жыйынтыгын кароого Аламүдүн райондук соту 12 декабрда киришти. Буга чейин бул ишти Жайыл райондук соту кароого киришип, бирок жарлануучу тарап сотко ишенбөөчүлүк көрсөткөн үчүн облустук Аламүдүн райондук сотуна өткөрүп берген. Мамлекеттик айыптоочу Адилет Шыгаев Жайыл райондук ички иштер бөлүмүнүн 5 кызматкерине Кылмыш жаза кодексинин 316-беренесинин 2-чи бөлүгү менен иш козголгонун билдирди. Милиция кызматкерлери өз милдетин тагаткарбаганы адамдын өлүмүнө алып келгендиги үчүн айыпталып жатышат. Байтереков, Айткожоев өз багында дыкаттык менен кароодон өткөрүшкөн эмес. Жайыл райондук ички иштер бөлүмүнүн күзөттө турган кызматкери кармалгандардын бирин кое берип алган. Айыпталып жаткан 5 милиция кызматкеринин 4-ө күнөөсүн жарым-жартылай бирөө такыр мойнуна алган жок. Понятно, да, вину не признаю полностью. Не признаю полностью. Не признаете полностью, да? Да. Байтереков, вам предъявлено обвинение, понятно? Вину признаете? Частично. Ал эми жабырлануучу Турдалы Кожоналиев эки милиция кызматкерине карата кылмыш ишин токтотуу жөнүндө тосмо арыз жазганы белгилүү болду. Анын өтүнүч катын жактоочусу Есения Рамазанова сотко билдирди. Алар Марс Бөдөшевтун автоунаасын токтотуп, Жайыл райондук ички иштер башкармалыгына жеткирип барган. Жол коопсуздугун тейлеген инспекторлор сот аны ишке тиркеп жараяндын аягында чечим чыгарарын билдирди. Жабырлануучу Турдалы Кожоналиев тосмо арыз жазуусунун себебин түшүндүрдү. Байтерек менен фамилиясы гаишник эки бала. Эми буларга күнөө жок да, мага деле кудай бар да. Буларды неме кылганы менен булар өз милдетин аткарды, карма деди, кармады, апкел деди, алып барды, өткөрүп берди. Пычак сайылганда дагы ошо больницага деп кайра өзү алып барып, больницага алып барыптыр. Анан буларды мен каралашын эч мен мага дагы кудай бар, эч буларда немем жок чынын айтканда. Мына бул жерде отурган мына 3 милиционер дежурный, тергөөчү, ушулар жасады да, өткөрүп бергенден булардын күнөөсү ошол жерде. Эмне үчүн кармабайт? Эмне үчүн алып барып бергенде сразу наручник салып киргизбейт? Эмне үчүн менин кызымды алып кирип камап коет дагы, эшикти ачып коет, же өздөрү киргизип коет? Эмне үчүн киргизип коет ошол жерге? Бул жерде көчөдө роддон сыртта сайып койсо дагы мен ушунча неме болбойт элем, өкүнбөйт элем. Роддун ишенген бизди сактайт деген немелердин ичинде ушинтип өлтүрүп атса, бул каяка барабыз биз бул немеде? Пускай жооп берсин ошон үчүн. Сотто такталган тартипке ылайык күбөлөрдөн мурда айыпталган милиция кызматкерлери сурак бере башташты. Жол коопсуздугун тейлеген инспекторлордун бири Айткожоев Замир ал күндү мындай эстеди. Көздөр оодун прям тепкичинин жанына барып токтодум. Токтотуп анан берки балдарды Бөдөшев менен Сейтовду түш дедим машинадан түшкүлө деп. Кыз машинада болчу. А бер жакта старший дежурный менен помощник дежурный туруптур. Автоматчик, наверное, бул жактан басып келди деп ойлойм. Ошо бир жерден басып келди автоматчик Макеев. Анан кийин мен айттым. Мынака по ориентировке. Элишбайке деп ушинтип айттым да. Элишбайке мына жанагы берген ориентировка менен кармалдым. Принимать эткиле, кабыл алыңыздар деп. Анан алар алып ТЭКОНУ бияка бөлдү. Мындайраак турула деп туруп анан кыз гана деди, кызды көрүштү, берки помощник болсо кызды айтты, бияка эме приемный гражданга отургула деп бияка киргиз деп. Анан ключ менен приемный гражданды эшигин биртке ача албай турду. Где то бир минутка жетпейт го, 30-40 секунд ача албай анан эшик ачылды. Ачылгандан кийин помощниги кызды бурулайды киргизди, киргизип бурулайдым. Ошол жерден карасам бутунда эмес жок экен, тапочкасычы. Анан ошол жака киргизип мен ошондо бурулай кирип баратканда телефонумду бердим, өзүм сотовый телефонумду бердим. Бурулайга айттым, атениңе чал, Жайыльский РОВУДага келдим, ошо Жайыльский РОВУДага келсин деп телефонду өзүм телефонумду бердим да. Ошо берип атканда примерно бердин жанагы эмеси ким бала ушу Марс Бөдөшев бирнеме деп бурулайга башын эметти, бурулай башын чайкады мындай эме кылбайын депчи, баягы сүйлөшкүсү келген жок го. Анан ошойдон эле приемный гражданга киргизди помощник. Анан мен кайра жазып кирдим рапорт дагы бөлөк. Ошол моментте бияктан могул темир решетка эме турган, биз дежурныйда отурганда бул жагынан келип ошондо Бөдөшев Марс баягы колунда бирдеме бар болчу, ошо колунда билбейм эмне экен, баягы эңкейип суранып атты.
Усат по этой грипп сюлюшал сам был около змеиндеп. По-моему, дежурный старший дежурный это болотцы решил, чешский это пчарда. Макеев, по-моему, автоматчик. Если ты не понимаешь, что отпор, не ул кетте десем. Брюсю грипп кеттер деде. Брюсю грипп кеттер давайте. А мен түшүнгөн жок, бир малдан тарс деген үйүн чыктым, ар жактан порталар жылды, бирден болду, мен чыркап жүрүп эле айнек жанына чыктым. Мен ойлодум бул айнек жанынан качкан жатабы деп. Баа айнек жанына чыркап чыгып туруп карасам эчтеке көрүнбөйт. Өйдө жанынан сет кийип турат. Кайра ошон мен менен бияка чуркаганда мен менен кошо жана Сейитов да жүрдү да ошол жерде. Мындай аркасына карап ошону көрүп калдым да, анан мурун келгенде на корточко отурган, мен чыгып келе жаткан алыстан көргөндө Сейитов деп ар жакта отурган тепкич жактачы. Айнасы боюнча волнениясы бы жебусун жабдан. Жок, мындай эле спокойно отур, өзү жоошку спорш керек, мындай эме болгон жок. Жардам турат беле сизде. Жок, жардам эме болгон жок, спокойно эле отурду. Отуруп эле анан жанан сурасам 17 жашта десем күлүп жок байке, мен 20 жаштамын деп айтты. Первоначально поступила информация. Как было? Как вам объяснили? Кыз ала качу деди. Кыз ала качу, ушундай кызды ала качып кетти. Она уже на Ауди Деворат, предположительно, Калазской области. По указанию кого вы доставили их? Ауды, наверное, любимые напарные мать тоже, Джайльский. Джайльский Роуд. Доставить их в Ауды Джайльского. Джайльский Роуд, Галпарды, да, напарные мужа. Неизги милитер, Чумшка. Им неизги милитер, Чумшка Гелю, ориентировка Аулалу, по ориентировке. Канта, последняя ориентировка, принесение службы. Сохранить жизнь и здоровье и имущество участников дорожного движения, обеспечение общественного порядка, я говорю, тоже. При задержании подозреваемых лиц. При задержании подозреваемых лиц. Ба. Обеспечивать сохранность, охрана, сохранность, так сказать, вещдоков, охрана подозреваемых лиц или нарушителей. Входит в ваш обязанность? Входит в такой обязанность? Есть, да? Отвечать головой, да или нет? Да. Да. В тот момент, когда вы ехали в РУГУДы, вообще несение службы, вы при себе имеете табельное оружие? Да, точно. Нет. Обязательно имеете, да? Айткожоевдин ошол күнкү өнөктөшү Замир Байтереков да бул сөздөрдү тастыктады. Прокурорлор кызматкерлерден кармалгандарды кароону так жүргүзгөндүгү тууралуу суроолорду көп берип жатышты. Кыздын өзүмдө состояние спокойный болчу. Спокойный турганымда мага спокойно жооп берди. Балдарды киргиздик. Помещение киргиздик. Вроде балдар мындай адекватный турган, нормальный. Кийинген кийимдерим спортивный жана молодёжный кийим турушкан. Жана обтягивающий спортивный, үстүндө кара футболка эле көйнөк эле мындай обтягивающий нерсе болчу, молодёжный кийим турушкан. Мындай лишний эчтеке жок болчу да. Анан кийин бир сыйра текшердик. Мындай колледж режиссерлер жокпу деп. Мындай визуально карма чөнтөктөрүн чаап өт, чөнтөктөн телефондор бар экен болду, эчтеке машинанын күлүчү бизде болчу. Анан кийин мен дежурныйга кайра чалдым телефонду алып. Опер группа чыктыбы же чыга элекпи деп. Анан опер группа чыга элек деди. Эгер муну айтты, анда айнан эмне кылалы, биз алып келе берелибиз эметсек, эгер мүмкүнчүлүк болсо, мүмкүнчүлүгүңөр болсо, алып келе бер деп, биз роудан анда күтүп турабыз деди. Опер группа баары күтүп турат деп. Мен чыктым да эмеге напарник айттым, тиги уже роудду опер группа күтүп атыптыр. Роуд долот экен, сен акырын алып машинеге салып алып бере бер деп. Машинеге прежде машинеге салар бир машинени визуально карадык. Машиненин ичи мындай аккуратный экен, таптаза. Эч мындай тияк бияк мындай поликтер тияк бияка жылган эмес. Вроде салон визуал эшикти ачып карады да. Карасы салон эч мындай машиненин ичинде силиди мындай жанындай беспорядка болгон эмес. Бири бири менен мушташкандай машиненин ичи андай мындай көтөрүлөт да. Напарник экөөбүз мындай туура бир чечимге келдик, роуду калып баралы, роуду дем роуду. Аэрден баягы бүт охраняемый нерсе аэрден мындай тезирээк жеткизели, мындай эч кандай инцидент болбойт аэрден депчи биздин неме менен. Биздин аэрде данный факт боюнча биздин кетирген күнүбүз эми ошол жерден личный осмотрдо ошо постону жазбай алганыбыз болду да биздики. Ну аэрден этиш керек беле? Личный осмотрдо биздин аэрде эмне формальность болот да, биз мындай эмебиздин баары негизи болгон кылдык просто биз эметпегенбиз, ошол жерден жазбай алганбыз. Ну аны роудан деле жазып алдым ошол жерденчи. Байтареков, формальность болсо анда вот как получается? Вот если у человека есть, у преступника есть, например, оружие, да, при себе, вы сказали Айткожоеву, да, доставить его в ОВД без досмотра, без досмотра. Оружие а меня. Может, ты сидишь перед напарником, ты стоишь, ты сначала, ты машина бери, башка жерден суруп чыгып туруп.
Анда, маған біз жоқ, біз тіге досмотрды тіге роудыдан қылалды отқанбыз деп айтат білеміз. Жо, біз досмотр қылғамызды? Егер ал, нақпадейлі еменде сатурник ол. Осмотр қылғамызды біз. Осмотр қылғамыз ән бірмен. Емен мұндай досмотр бойын. Каких случаев? Сіз қандай досмотр қылғыз? Что конкретно смотрели? Именно машину, где досматривали машину? Как рассматривали? Товарищ адвокат, пожалуйста. Пожалуйста, терпение. Сейчас вот вопросами потерпевших закончили вопрос. Не наказывают давление уже. Нет, почему давление? Это вопрос. Цель. Обычный вопрос. Да. Это, я возражаю. Это самое. Насчет, давайте так, это, товарищ прокурор, это, я обращаюсь к вопрос заслушать, вопрос да. Всех сформулировать. Это уже не вопрос, а уже давление. Я не скажу, что давление, но только без выводства. Хорошо, задайте нам, что точно ответил, я более подробно привожу. Не надо подробно. Я сам знаю, товарищ адвокат, как мне задавать вопрос. Я поэтому делаю, я тоже как знаю, должен сделать замечание, потому что формулировать... Вы не должны вот так мне указывать. Я не указываю вам, я говорю, в суду я обращаюсь. Пусть тогда обвинение сформулирует вопросы четко. Уважаемые участники, у меня молотка нету, чтобы застучать по столу. Вы уважаете себя и тут присутствующих. Значит так, уважаемый прокурор, задайте данный вопрос в другом ракурсе. Хорошо. Другой формулировкой. Что вы досматривали? Как вы произвели досмотр? Автотранспорта и личный досмотр. Как вы произвели? Личный досмотр. Біз жоғарды баланы бірінші сөзіне сұрадық. Колледжде ешпірмет жоқ бұдып. Жоқ дешті. Анам барып, шүпайте, чөнтөктерін, өмелерін қарадық. Ештігі жоқ болшы. Жоғырдағы екі айыпталушылардың жақтаушысы Еркін Алымқұлов бұларды білдірді. Гүнөні осы біз толығымен албасақтағы, бірақ жаңағы өз орнында машинада қармап тосқанда осы, және инструкция бойынша қағаз иретінде, аларды осы жаңа қаруы өткеру. Досмотр деп қойып, адамдардың өздеріне қарау, ана машинаның өзінде қарабағандығына біз болса баяғы өз үсті күнөлі деп есептейбіз деп айтты. Демек ошол жағынан болсалар күнөлі үсті атышады. Бурлай Турдалы қызының өліміне байланысты Чебустық жана Жайыл райондук ішкі іштер қызматтарында іштеген 23 қызматкерге административтік тәртіпте чаралар көрүлүп, алардың ичинен 13 іштен бошотулган. Аламидин райондук соту кийинки отурумда 24 декабрга белгиленди. Кызматкерлерге мынакей Кадышев тергөөчү. Основной Кадышев Бурулайды өзүнүн кабинетине улоо же ошо жарандарын бөлмөсүндө жанына отуруп алып, объяснительный алыш керек болчу, арызы барбы, арызы жокпу, ошолордун баарын алыш керек болчу да. Ошол именно Кадышев күнөөсүн мойнуна албай атат. Анан кийин аны эми сот баа берсин, балким бул 5 кызматкер аздык кылат да, жоопко тартылгангачы бул иш боюнча. Бізде дағы бір қанша өтініштер бар, бірақ ал өз уағында болып. Бұл іш бойынша 11 декабрда соттолған Марс Бөдөшов және Ахмат Сейітовта күйеу қатары көрсетме берішеді. Бішкектің Сырлов райондық сотының судьясы Санжар Чотонов Бурлай Турдалы қызының өлімі үшін айыпталған Марс Бөдөшов менен аның досы Ахмат Сейітовты күнөлі деп тапқан. Сот Марс Бөдөшовке 20 жыл, Ахмат Сейітовқа 7 жыл күшейтілген режимде қамау шешімін шығарған. Өкөні мен, мысалы үшін, өкөні тосмарыз бердім. Бүгін еш уақытта малар өз бирөөнү эме мындай карап туруп деле күнөөлөй бериштин кереги жок да чынын айтканда. Анан эми кечээ Бөдөшөвкө мына 20 жыл берди, Сейитовко 7 жыл берди. Мен мисалы үчүн муну Сейитов мурда башында эле байке ушундай болгон, тигиндей болгон деп кечирим сураганда мен башкача немеге бармакмын. Бир акырына бери мойнуна албай, акырында мойнуна алып атышат. Анан ошон үчүн мен буга Сейитовго жардам бере алган жокмун. Бурлай Турдалы кызы быйыл 27 майда Жайыл райондук ички иштер бөлүмүндө өлтүрүлгөн. Чүй облустук ички иштер башкармалыгы аны ала качып бараткан жигит кармалгандан кийин милиция бөлүмүндө кызды бычактап өзүнө да кол салганын билдирген. Айгерим Акылбекова, Давран Нигамбердиев, Азаттык, Бишкек.